Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр! Кутмандуу кушубак кеч. Күнгө бүгүн бейшемби. Кызматыңыздарда мен, Жанат Рыскол, жана «Арена» берүүсү кайрадан сиздин экраныңыздарда, сиздин үйүңүзгө мейман болуп келип отурган учуру. Дал ушул жаздын аякташы менен футзалдын сезону дагы жыйынтыгына келип жетүүдө жана дал ушул футзал, Кыргыз Республикасынын футзалынын супер лигасынын жеңүүчүлөрү, «Стилекс» командасынын башкы машыктыруучусу жана капитаны бүгүн бизде конокто. Андыктан бизден эч кайда алыстабай туруңуздар жана ошол эле учурда алдыда дал ушул кызыктуу суроолор, кызыктуу жооптор жана бир топ кызыктуу жоопторго күбө болобуз деген ишеничтебиз. Анда эмесе сиздер менен эң алгач саламдашып алалы. Кутмандуу кечиңиздер менен! Еще раз здрасте, спасибо, что уделили время и пришли на наш эфир, несмотря на то, что у вас сегодня вроде игра. «Кыргыз Фристайл» командасы менен бүгүн, жаңылбасам, оюнуңуздар бар болушу керек эле. Келип бергениңиздерге чоң рахмат. Жалпы көрүүчүлөр менен амандашып алсаңыздар болот. Ассаламу алейкум! Мен «Стилекс» командасынын капитаны. Бүгүн КТРК Спорт каналына конокко келип отурабыз. Чоң рахмат. Бүгүн бизде конокто, урматтуу меймандар, команда капитаны Кайрат Кубанычев, «Стилекс» командасынын ана башчысы жана командасына дем берүүчү башкы каармандардын бири десек да туура болот, жана башкы машыктыруучу Ларионов Станислав Анатольевич. Еще раз здрасте! Келиңиздер, эми чемпиондук тууралуу суроо берейин. Сезимдери кандай? Какие ощущения после чемпионства? Каково это — быть чемпионом? Ну, ощущения, конечно, только положительные. И у нас, у тренерского штаба, и у руководства клуба, ну и у ребят, конечно. Всегда приятно выигрывать. Чемпионат, ну, достаточно долго длился, все решилось в плей-офф, в серии плей-офф. Можно так со стороны посмотреть, что она, наверное, достаточно, ну, кто не знает, легко сложилось по результату. Мы выиграли там 5 игр плей-офф, получается, как бы 5-0, да, по играм, в серии игр, но на самом деле игры складывались очень так напряженно, и полуфинал команда «Фарватер» большое сопротивление оказала, и в финале с «Мурасом» вторая игра была очень тяжелая, где мы выиграли по пенальти, поэтому всегда приятно после тяжелой работы, когда добиваешься результата, конечно, только удовлетворение чувствуешь. Капитан катарында сиздин сезимдериңизди уккубуз келип турат. Албетте, чемпион болгондон кийин дал ушул акыркы секундалар, эсеп дагы да болсо тайгалак жана ышкырык жаңырды. Сезимдер кандай болду? Мен өзүм биринчи жолу ошо чемпион болуп атам «Стилекс» командасы менен. Былтыр, тилекке каршы, «Фарватер» командасына утулуп калганбыз. Быйыл «Мурас» командасы менен финалга чыгып, үч оюн подряд уттук. Ошо көлдө абдан кыйын оюндар болду. Анатолийч айткандай эле, экинчи оюн пенальти менен болду. Буюрса, жеңдик, кубанычта чек жок. Чемпиондук демек кандайдыр бир деңгээлде дагы бир мотивация, дагы бир күч кубат берди деген ойдобуз. Жана демек, Кыргызстандын чемпиону болгон соң, суперлиганын чемпиону болгон соң, Азия оюндары, Азия кубогу, эгерде кудайым буюрса, коронавирустук илдеттен, чектөөлөрдөн арылганда жүрүп кала турган болсо, демек, «Стилекс» командасы Кыргызстандын атынан барат. Буюрса. Анан эгерде Азия оюндары болуп кала турган болсо, даярдыктары кандай болот? Азия оюндары болуп калса, буюрса, азыр пока отмена деп атат. Эгер болуп калса, буюрса, тренировка бир 20 күндөй эс алабыз. Буюрса, болуп калса, кайра даярданып, полный, буюрса, Азияга барып жакшы оюн көрсөтөбүз. Станислав Анатольевич, скажите, вот перед игрой какая установка была дана ребятам? Тяжело. Перед какой? Перед финальной, вот прям перед третьей. Перед самой последней игрой. Ну, в принципе, перед всеми играми они достаточно похожие установки. Просто вносим какие-то коррективы в зависимости от соперника. То, что мы готовили на тренировках, просто ребятам еще раз стараемся проговорить эти моменты, чтобы им чуть-чуть полегче было. То есть упростить им как бы такую свою работу. Поэтому они установки носят такого характера, просто напоминаем, что нужно сделать. И остальное уже тренер по ходу игры уже может только какие-то корректировки внести. А вся основная работа ведется на тренировках. Большое спасибо. И вот тоже такой вопрос. Какие участки поля были самыми проблемными в самом последнем матче? Как мы с вами знаем, вот перед последними играми плей-офф была большая проблема с вратарями у вас. Ну, у нас так получилось, что перед плей-офф, даже перед играми с «Фарватером», у нас большая часть футболистов из сборной пришли, у них были там повреждения, ну, у кого там, у всех разные, и такое состояние было немножко неоптимальное, и это очень пугало. Пытались, понятно, что скорректировать тренировочный процесс таким образом, чтобы и тех ребят, которые не были задействованы в сборной, быстрее привести в кондиции, и ребят, которые были в сборной, восстановить. В том числе и Кирилл Ермолов, у нас вратарь, он и доиграл сезон, у него проблема с коленом. Молодец, терпел. Сейчас, пока будет пауза, есть возможность подлечиться, посмотреть, что там, сделать диагностику. Поэтому проблемы были не только во вратарской линии, а вообще в целом. И как раз перед «Фарватером» такое было напряжение очень такое, ну, так скажем, приличное, потому что тренировочный процесс был немножко нарушен из-за того, что, ну, корректировки были внесены. Но мы с этой ситуации вылезли, и как раз к финалу, к финальным играм уже более-менее мы так чуть-чуть, как можно даже сказать, оклемались и выглядели более целостно, нежели даже вот чем в полуфинале. То есть уже к финалу почти, ну, все было на своем месте. Да, получше, получше, но опять же таки первые две игры мы играли на Иссык-Куле, как бы на выезде, и тоже свои корректировки это вносит все равно, любой там переезд, хотя мы поехали заранее, там за день, чтобы спокойно, но так получилось, что у нас там тренировки не получилось сделать, практически такой день переезда был. Ну, всегда есть какие-то трудности. Мы как раз вот и в том числе и на установке ребятам говорим, что все что угодно может быть, нужно с этими трудностями справляться. И если мы справимся, то будет все хорошо. Большое спасибо. Эми сизге суроо, дал ушул финалдык беттештерде, үч беттеште өтө кыйчалышкан беттештер болду, аны көрүп жаттык, түнкү 12ге чейин уланып жатты жана дал ушул талаа үстүндө сизге оор, эң оор деп аталган атаандаш ким болду? Ушул «Мурас» командасындагы оюнчулардан эң ойногонго, каршы ойногонго ким кыйын, көбүн эсе кыйынчараак, кыйыныраак? Игроктордон кайсы игрок? Ушул игрок деп деле айта албайм, бирок «Мурастын» игроктору баары эле күчтүү болду бизге. Ошол алар жакшы игроктор, флангтан көбүнчө жакшы ойношот алар. Ошо бизге аябай деле мындай могул игрок деп айта албайм, бирок баары эле күчтүү игроктор болду. Оюн учурунда сиз менен биз билгендей эле, «Мурастын» дарбазачысы бул бешинчи оюнчу дагы, дарбазачы дагы, мындайча айтканда, орусча айтканда, мастер на все руки деп коебуз. Кыйынчылык жараткан жокпу? Кыйынчылык жараткан ошо Бека Акматалиев болду окшойт. Алар бешинчи оюнчусун чыгарып, көбүнчө ойнотуп атышты. Ошо менин оюмча, ошо Бека Акматалиев болду окшойт. Эң жакшы. Эми бул жылы чемпион болдуңуздар, келе жаткан сезонго кандай пландар бар? Балким, кайсы дагы башка, суперлигадан башка да катышуучу турнирлериңиздер бар? Кайсы турнирлерге катышасыздар, оюндар качан болот? Ушул күйөрмандар кызыгып күтүп жаткандар да бар да арасында. Азыр ошо Лига чемпионовду күтүп атабыз. Эң башкысы ошол болуп калса, анда дальше даярданып ошол жака барабыз. Ал болбой калса, ошо бир 2 айлык пауза болот. 2 айдан кийин кайра команда, «Стиликс» командасы буюрса болот. Команда чогулуп, буюрса, кийинки сезонго жакшы даярданабыз команда. Эми мындай суроо да: сиз менен биз жакшы билгендей эле, Кыргызстанда бир команданы түбү орду менен сактап калуу өтө кыйын, айрыкча чемпиондук команданы. Башка командалардан жакшыраак контракттар менен чакырып кетишет же болбосо команда негизинен бир сезондук командалар болуп калат. Стилекс командасы ушундай көйгөйлөргө кабылбайбы деген суроо жаралууда. Эми убакыт көрсөтөт болуш керек. Буюрса, Стилекс до конца ушул команда калат деген ойдомун. РМ командасы болуп жүрдү, ал дагы кийин чачырап кетти. Буюрса, Стилекс до конца болот го деп ойлойм. Эми өзүңүздөр билгендей эле, дал ушул команда пайда болот, 5-6 жыл ойнойт. 5-6 жыл ойногондон кийин спонсорлору же болбосо демөөрчүлөрү финансылык жардам берүүсүн токтотот да, команда жоголуп кетет. Мындай болбошу үчүн, сиздин оюңузча, командаларды кандай кылып сактап калса болот? Командаларды ошо ар бир игроктор менен эле, өзүлөрү менен эле сүйлөшөт. Кайсы игроктор калат, ким кетет, негизи игроктор өзү чечет анычы, кайсы командага кетет, кайсы командада калат. Сактап калса болот ушу игрокторду кетирбей. Эң жакшы. Андан тышкары дагы көп эле учурда көрүп келебиз, эми улуттук курамада дал ушул оюндарды дагы өткөрүп келдиңиздер. Эми дал ушул бир, мындайча айтканда, кыйчалаш суроолордун бирин берейин. Түркмөнстан менен болгон оюнда эмне болуп кетти? Жалпы күйөрмандарга түшүнүксүз жагдай бойдон калып калды. Түркмөнстанды жеңүү бул жалгыз бирден бир мүмкүнчүлүктөрдүн бири болчу, бирок бул оюнда эмне болуп кетти? Дал ушул көпчүлүк таң калуу менен калып калды. Ооба, сиз айткандай эле, ошо Түркмөнстан менен эң биринчи оюн болуп калды. Биздин группада Түркмөнстан, Иран, анан Мальдив болду. Мен ошо недооценка кылып кичине чыгып койдук Түркмөнстанды, тем более дома ойноп аткандан кийин утабыз го деп. Негизи буйрубаган нерсе буйрубайт экен. Канча деген тептик, вообще кирбей койду. Кыл жеймин дейт куйрукту, кудай билет буйрукту демекчи, бул сапар жеңиш буйрубаптыр. Буйрубай калды. Эми дал ушул суроолорду дагы андан ары улантайын. Станислав Анатольевич, скажите, вот хватает ли у нас в стране футзальных залов вообще? Ну, мне тяжело именно по стране говорить, потому что, ну, вот мы только, я видел, только выезжали, когда на Иссык-Куль, там такой же, в принципе, прекрасный зал, как и здесь, «Газпром», вот то, что построил. Единственное, что вы играете там, это покрытие Тарафлекс, и, ну, вполне возможно, что это связано с тем, что все-таки чемпионат Азии играется тоже на таком покрытии. Но я вот, допустим, не вижу никакой проблемы, что если там сборная или клубный чемпионат проводится Азии на Тарафлексе, за там 2 недели зайти в такой зал, потренироваться и сыграть на нем. Но по мне, так лучше играть на паркете, вот как в России играют. Это достаточно быстрое покрытие, оно еще больше там скорости увеличивается, и мяч лучше ходит, и, ну, вот, и оно менее травмоопасное, нежели вот покрытие, которое Тарафлекс. И я просто вспоминаю, когда еще конец 90-х, там я вот только начал сам играть в мини-футбол в России. У нас некоторые залы тоже такие были и отошли от них, потому что на самом деле получали очень много травм, и мяч жуется, быструю передачу тяжело сделать, и, ну, то есть теряется зрелищность игры в этом плане. Ну, вот, то есть вот различие, наверное, такое. То, что касается по количеству залов, я говорю, повторюсь, что, наверное, даже вот для города Бишкека, ну, мне кажется, вот одного зала вот такого достаточно, если организовать правильную, как бы, ну, расписание, работу зала. И, в принципе, можно чемпионат проводить и играть командам, там, принимать в этом зале, потому что зал неплохой в плане для зрителей. Кстати, вот меня тоже очень, ну, не то что удивило, а порадовало, что на играх так, ну, Почти всех играх приходит очень много болельщиков, и они очень здорово болеют, не, там, не молчат, а именно кричат, переживают. И такая атмосфера очень хорошая создается. Я думаю, что футболистам, допустим, очень приятно играть, когда полный зал. Но то, что касается вот таких моментов по количеству, я еще раз повторюсь, наверное, хочется, чтобы инфраструктура, допустим, я вот с президентом клуба общаюсь, и идет к тому, что он тоже какой-то хочет свой зал построить, чтобы это был прям родной зал для своей команды, где там своя раздевалка, своя инфраструктура. Конечно, это лучше, потому что, так скажем, в России есть клубы, которых прям вот свои залы родные, да, ну, допустим, те клубы, которые в Москве там есть, у них, может, и нет своих, да, они арендуют, но они постоянно в этом зале находятся, они пригодны для игры, есть определенные требования у нас, регламент в чемпионате, что не в каждом зале можно проводить игры чемпионата. И команда там каждый день тренируется, у нее своя раздевалка там, вплоть, ну, до всех мелочей. И это здорово. Ну, вот здесь, конечно, в этом плане можно дальше развивать и стараться это делать. Но я повторюсь, что, в принципе, вот «Газпром», вот зал вот этот, достаточно он комфортабельный. Единственное, что я говорю, что я бы вот покрытие поменял. Но это лично для меня, наверное, это тоже, как сказать, все равно вы придете к этому, потому что, насколько я помню, и в Казахстане, допустим, вашему соседу то же самое было. Сейчас они играют на паркете, и чемпионат развивается там, поэтому я думаю, что здесь тоже потихонечку будет в этом плане что-то меняться. Большое спасибо, Кайрат мырза. Эми сиз дал ушул кыргыз футзалында көбүрөөк жүргөн инсан катарында айтсаңыз, футзалда азыр биз билгенден шаар ичинде «Газпром», «Алай», «Виват», билгенден үч гана зал бар. Ар бир клубдун өз өзүнчө жеке бир залы жок, туурабы? Эгерде ар бир клуб өз өзүнө жеке футзал аренасын жасай турган болсо, сиздин оюңузча, күйөрмандардын катташы жана ошол эле учурда фан базанын, жеке ар бир клубдун фан базасынын күчөшү, негиги эле футзалдын өсүшү болобу? Ооба, туура айтасыз, албетте болот. Буюрса, бара бара Кыргызстан ошол деңгээлге жетебиз, Кудай буюрса. Ар бир команданын өзүнүн базасы болуп, буюрса, Россиянын кандай болот, буюрса. Жана айтылып эле келет, айтылып эле жүрөт, жана Станислав Анатольевич да айтып кетти: паркет, оюн ылдамыраак болот. Негизи эле футзал өзү ылдам, динамикалуу спорт болгондон кийин динамикасы дагы артмак, кызыктуулугу дагы көбөймөк, ошол эле учурда жаракаттар азыраак болмок деп айтып кетти. Эми сиз оюнчу катарында дал ушул покрытиянын үстүндө ойноп жүргөн катарында айтсаңыз, дал ушул жаракат алуу чынында эле реалдуубу, жаракатты батыраак алуу реалдуубу? Туура, биз КПРФтин залына барып ойногонбуз былтыр. Ошондо барып көргөм, залы жакшы болчу абдан, топтор баттан учат да. Анан биздин залдан травма алып калышы мүмкүн да, кичине оорураак да биздики. Эң жакшы. Эми мындай суроо: дал ушул футзал сиз менен биз билгендей эле акыркы 5 жылда болуп көрбөгөндөй прогресс болду. РМ Азия чемпионатында да ойноду, андан тышкары улуттук курама дагы жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөттү. Футзал дээрлик суперлига медиага кененирээк чыга баштады, андан тышкары өзүнүн бир аудиториясын топтоду десек дагы болот. Мурда футзалга эл азыраак барган болсо, азыр мындайча айтканда билеттер, финалдык беттешке билет табып болбойт. Демек, бул баардык жагынан sold out. Себеби эмнеде болду? Футзалдын дал ушул өсүшүнүн себеби эмнеде болду сиздин оюңузча? Ооба, сиз айткандай эле, ушу 4-5 жыл болду, футзал абдан өнүгүп кетти. Мен 2018 жаңы кирип атканда футзал ушу өнүгүп, жакшы боло баштаганда мен да ойносом деп ушу кыялданып жүрчүмүн. Анан күйөрмандардын эле кызыгынан болуп атат го дейм. Элдер көп кызыгып футзалга, баягы кичинекей балдарын да азыр кичинекей мини эмелерге берип атышат, школаларга, ошондуктан. Демек, баардыгы эле закон ченемдүү көрүнүштөй эле, демек, баардыгы прогресске кеткен экен. Кутмандуу ушубак кечиңиздер менен кайрадан «Арена» берүүсү сиздин экраныңыздарда. Жогоруда «Ушул күнү спортто» рубрикасын кесиптешим Чынар Амырзаева дайындады. Чынар айымга терең ыраазычылык билдирип өтөлү. Дагы биздин студиябызга кошулуп отурат команданын, «Стиликс» командасынын жетекчиси Рысбек Шекербеков мырза. Рысбек мырза, сиз дагы куш келиптирсиз. Эми сизге команданын жетекчиси катарында дал ушул административдик, көбүн эсе дал ушул көпчүлүктү кызыктырган суроолорду бермекчимин. Рысбек мырза, айтсаңыз, эми фан зонаңыздар дал ушул акыркы жылдын эсебинде канчалык деңгээлде өстү? Саламатсыздарбы, рахмат. Негизи бизде көбүнчө жаштар болчу биринчи жылы баштаганда, анан фан зона андай эле жок болчу. Кийинки жылдары, могу акыркы жылы, могу быйылкы жыл десек, мындай фан зона акырындык менен өзү эле пайда болуп баратат. Мындай жаштар деп кошулуп, күйөрмандарыбыз көбөйүп акырындык менен. Анан жана айтып кеткендей, биякта машыктыруучу айтып кеткендей, эгер өзүбүздүн мындай мини залыбыз болсо, анан дагы тиги президент клуб менен сүйлөшүп, баягы айтылып жүргөн, буюрса, ал дагы немесинде бар, стадион, арена салам деген. Ошону аркылуу биз жаштар, өспүрүмдөр эмесинде академия ачалы деген ниеттерибиз бар. Буюрса, ошол да ишке ашат деп ойлойм. Эми анан фан зона, бул фан зона биздин күйөрмандар. Могу акыркы полу плей оффтордо аябай мындай жакшы бизге күйөрмандык кылып берди. Ошондо мен аябай өзүмдү ойлодум, биздин командада уже фан зона мындай жакын көбөйүп баратканын. Эң жакшы, азыр инстаграмыңыздарды карап туруп, өсүштү дагы байкап турам. Дал ушу жылдын башында катталуучулар дээрлик 1000 катталуучунун тегерегинде болчу, азыр 2000ден ашкан экен. Демек, бул чоң бир прогресс деп баалап билсек болот. Жана ошол эле учурда күйөрмандар тарабынан сиздерге кандай колдоо болот? Мисалга алсак, «Нур Баткен» элдик футбол клубу, өзүңүздөр билгендей, жалпы «Нур Баткенди» каржылаганы келгенде эл каржылап, эл беттештерине барып, ар кандай колдоолорду көрсөтүп, куттуктоолорду жасап келип жүрүшөт. Ал эми «Стиликс» командасында дагы ушундай учурлар болдубу же чемпион болгондон кийин? Бизге каржылаган, кандай десем, бизге келип күйөрмандык болуп берген, бул бизге чоң каржылык деп эсептейм. Анткени бизди колдоо көрсөтүп, ушу келип колдоп бергени биз үчүн чоң каржылык. Өзүбүздүн биякта кичине спонсорубуздар бар, ошо клубдун достору бар, ошолор келип, кийин азыр жакында биздин өзүбүздүн жабылыш аземибиз болот, ич ара, ошондо ошолор өзүлөрүнүн жардамын кылат деп ниеттенип атабыз. Чоң рахмат. Эми дал ушу команданын жетекчиси катарында айтып өтсөңүз, бул жылкы сезон соңуна келип жетти, алдыда супер кубок гана күтүп турат. Жана эми сиздерден бир инсайт угуп калабызбы деген бир жакшы тилектер болот. Башка командалардан оюнчу аласыздарбы же болбосо легионерлер дагы келеби деген? Негизи ар бир клуб баягы өзүнүн алдыга коюп, максат коюп, бул негизи клубдун максаты баягы большой футболдо Кубок АФК, Лига чемпионов да. Бизде деле Лига чемпионов Азияныкы, анан жакында эле отмена болду, болбойт деп эме кылып жарлык чыгарды эле. Анан кийин кайра бир 90% болот деген ниетте болуп атышат. Иран, Өзбекстан суранып атыптыр, биз өткөзөлү деп заявкалар чыгып атыптыр. Эгер кудайым буйруп болуп калса, эми кудайым буюрса, команданы, ушул составды сактап калганга аракет кылабыз. Анан биздин легионерлер менен да контракт бүттү, алар дагы барып келиш керек, үйлөрүнө барып жолугуп дегендей. Анан кийин эгер Лига чемпионов болуп калса, Лига чемпионовдо өзүнүн эмеси бар, регламентте бир игрок легионер Европадан, анан бир игрок Азиядан ойнош керек. Ошондо бизде получается бир европалык игроктон мындай. Бирөө менен эле контракт түзгөн болуп калат да, а бир игрок Азиядан алыш керек болуп калат. Легионер. Легионер. Эми ал эми азыр жаңы эле өзүңүз айткандай чемпионат аяктады. Анан биз бир 10 күндөн кийин кайра өзүбүз жетекчилер чогулуп, жаңы планга жаңы көз караш кылабыз. Эми жаңы игрокторду эми сразу эле бүтөр менен эле сразу муну алабыз, муну алабыз деп айтыштан кыйын, эме кыйын. Анан алда көрөрбүз эми, иншалла, дагы буюрса. Эң жакшы. Жаңылатабыз. Эң жакшы. Эми мындай суроо берейин. Станислав Анатольевич, скажите, вот какие меры наказания есть ребятам, да, вот если кто опоздал на тренировку, может, не выполнил дисциплину, да, вот по дисциплине кто-то там оплошал, кто-то не скинул вес, допустим, кто-то сильно сбросил вес. Как вы на это реагируете и какие наказания, виды наказания есть для этого? Ну, давайте начнем, наверное, с того, что я в команду пришел только, там, получается, в феврале месяце. Ну, вот, и приходить как бы в чужой монастырь со своим уставом, ну, наверное, это неправильно. А просто начали работать, начали вот такие моменты появляться с ребятами, начали обсуждать это, и я считаю, что если должны быть штрафные санкции, они должны быть обговорены до начала там сезона, а не так, как я пришел, вот я захотел это. Потом я в своей работе, у меня нет желания просто так наказывать или там штрафовать футболиста даже за какое-то опоздание. Мы обсуждали это с ребятами, что в жизни всякое может быть, ситуации, там, ну, допустим, я не знаю, ехал на машине, там, колесо проколол, ну что, ну, и просто когда человек это делает систематически, конечно, тогда надо каким-то образом с ним разбираться, и, наверное, вы то, что говорите, наверное, и по штрафам какие-то, это нормальная ситуация, допустим, в тех клубах, где я там играл, и уже когда работал, тренировал, прям был прям внутренний устав клуба, где в том числе были как штрафные санкции, так и премиальные, допустим, там, за достижение какого-то результата, за игры, там, еще так далее. Ну, всякое такого, вот, такого плана. Устав такой есть, внутренние такие как бы правила клуба. Здесь, ну, были там у нас небольшие опоздания, задержки еще. Но, опять же таки, я говорю, что я приехал не то что там в другую команду, а это вообще другая страна, и тут у вас немножко менталитет такой, что вас можно, допустим, назначать, там, собраться там в 6:30, и в 7 часов только люди могут подойти, потому что они знают, что игра начнется в 8:30, они думают: ну ничего страшного. И как бы вот с этим немножко приходится бороться, в этом плане организовать ребят как бы тяжелее немножко. Но опять же таки я это делаю как бы ссылку на то, что, ну, это менталитет такой, и на самом деле еще есть такой момент, что да, ребята играют, ну, получают за это определенные деньги, но это не является основным, так скажем, доходом у многих. Кто-то еще занимается, то есть это не чисто профессиональная работа, а, так скажем, полупрофессиональная, а может, даже где-то и ближе к любительской. И в этом плане тоже тогда как можно требовать с человека, там, с футболиста в данном случае, каких-то четких ограничений? Ну, если он, допустим, говорит: «Я с работы не успеваю», я же не могу у него отбирать, так скажем, кусок хлеба. Ну, на данном этапе это там у вас в чемпионате, ну, вот такая ситуация. Поэтому я к этому спокойно отношусь. Конечно, хочется, чтобы был порядок, чтобы была там хорошая организация, чтобы у ребят все было хорошо, чтобы они не отвлекались ни на какие там другие вещи, а занимались только футболом и профессионально занимались. Но к этому надо стремиться. Опять же таки говорю, что это очень большой комплекс вопросов, которые там можно решать, и это будет способствовать в данном случае даже развитию футзала в Киргизии. Рахмат. Эми сиз айтсаңыз, дал ушул жетекчи катарында жигиттер баардыгы эле. Эрежелерге, атайын уставка, команданын өзүнүн жеке айтылгыс уставдары дагы болот. Ошолорго ылайык жүрүшөбү же бузуп койгон учурлар болобу? Бузуп койсо, кандай чаралар колдонулат? Эми айткандай, баягы болот. Эми баягы бизде, билесиздер да, өзүнүн Кыргызстанда өзүнүн эмеси бар, ансыз болбойт го дейм. Болот, кээ бирөөнө чара колдонулган, баягы зарплатасынан кичине кыскартылып, өзүнүн эмеси бар. Но баарына эмес, баардык эмени эме кыла бербейбиз. Биз деле мындай өтө эле өтө баягы олуттуу. Олуттуу болуп кетсе, биз колдонобуз. Биз деле түшүнөбүз, биз деле адамбыз. Биз, өзүңүздөр көргөндөй, баягы биздин Кыргызстанда баягы футзал андай өнүгө элек, профессионал өтө баягы бул футзалчылар андай деле көп, мындай жакын көп катуу акча деле албайт, мындай чоң чоң акча деле. Анан баягы биз деле ошол жагын караштырып, эми түшүнүп, кичине көз жумабыз. Баардыгын. Демек, бизде да негизи тек гана футзал менен машыгып жашоо болбойт, футзал менен гана алектенип. Каршы болобуз. Кээ бир оюнчуларыбыз бар. Эми биз деле баардыгын ошо профессионалдуу болуп өссүн, өнүксүн деп эме кылабыз. Эмнеге дегенде, баягы жаштарга баягы пример болсун депчи. Анан баягы кетип, кээ бирөө баягы айылда болгон турнирлерге катышып, травма алып келет, жаракат. Ал жаракат биз үчүн дагы көп эме болуп калат да, каражат кетет. Мындай айтканда, биз бир ключевой оюнчубузду жоготуп алсак, биз оюндан уже какой-то бир эме жоголгондой болот да, аксап калабыз дегендей. Анан биз команданы, баягы максатыбыз чемпион болуш да. Анан бизде ошо көп турнирлерге баягы ойнобошун каалайбыз да негизи. Көп ошондой болсо, анан биз баягы чара колдонобуз. Демек, суперлига жана кубоктон тышкары оюн алып бара турган болсо сүйүүчүлөр арасында, демек, чаралар колдонулат экен. Башка учурларда мындай түшүнүү менен мамиле кылууга аракет кыласыздар. Анткени кээ бирөө иштейт. Ооба. Кээ бирөө иштейт, кээ бирөө окуйт дегендей баягы. Ошо арасында студенттер да бар. Студенттер да бар, семьялуулар да бар дегендей, түшүнөбүз. Анан баягы кетип, атайын укпайсыздык менен барып ойноп, жаракат алгандар да болду бизде, ойнобой калгандар дагы. Вот ошого карап, баягы биз деле баягы өзүн көрсөтүп ойношун каалайбыз ошол. Жакшы жооп болду. Эми дал ушул, өзүңүздөр билгендей, эми футзал жылдан жылга өнүгүп келатат, аудиториясы кеңейди, трансляциялар дагы, элдин кызыгуусу артты, оюндун деңгээли, сапаты, оюн көрө турган жерлерибиз дагы жакшыра баштады. Дал ушул футзал, мындайча айтканда, монетизацияланып да баштады десек дагы туура болот. Мисалы, финалга мурда билеттер сатылчу эмес, бекер болчу, азыр болсо символикалык бир баага билеттер сатылып жатат. Бул өзүнүн пайдасын алып келип берип жатат. Кыпындай болсо дагы бир залдын арендасына болсо да, ижарасына болсо да жабууга бир жардам тийип жатат. Эми сиздин оюңузча, дал ушул футзалды андан ары өнүктүрүүгө сиз мындай командалык жетекчилер катарында, сиздин көз карашыңызча, футзалды, азыркы кыргыз футзалын өнүктүрүүгө дагы эмнени колдонсок болот, кандай аракеттер менен футзалды илгерилетсек болот? Эми бизде баардык чоң футболдо деле карасаңыздар, качественный трансляция деп коет. Баягы көрдүм, көп элдер, көп көрөрмандар үйүнөн көрүп эме кылып атпайбы. Могу акыркы күнү, акыркы плей-оффтон баштап, баягы чемпионат, отборочный тандап алуу чемпионат Азии болду го, ошондон баштап качество уже көбөйө баштады да. Мындай жакшыртып, баягы трансляция жакшы болсо, баягы жеткиликтүү болсо, анан баягы реклама дагы жакшы болсо, көрөрмандардын баары эле көбүнчө азыр Кыргызстанда карасаңыз, футболдук аянтчалар ар кайсы жакта көп. Мурун айылда бир райондо бир эки эле айылда болсо, азыр ар бир айылда бир эмес, экиден поле пайда боло баштады. Бул эмненин белгиси? Баягы уже футзалдын, мини футболдун өнүгүшү белгисет да. Анан азыр могу футзалдын өнүгүүсү, мына жаштар арасында кубок өтүп атат. Баягы азыр жакында тандап алуу, 19 жаштагы Азиянын тандап алуу, чемпионат Азиянын эмеси болот жаштар арасында. Анан элдер да көбөйөт. Азыр эл дагы 500 сом деп койсоңуз эле кирет да. 500 сом деп койсом. Өзүңүз көргөндөй, президенттин баягы аппараты жакында эле турнир уюштурду, кызыгуулар көп болуп атат. Мындай эми президент өзү кызыгып аткандан кийин, мен да ойлойм, баягы эл да аябай кызыгып. Демек, спорттун пропагандасы азыр, мындайча айтканда, жарнама, жарнагы, пиар айдыңында, демек, жакшы эле жүрүп аткан экен. Анан баягы клубтарда дагы баягы легионерлер болсо, көбүнчө ошого да келет да. Анткени бизде бразилцтер келет дегенде сурап атты да, качан келип ойнойт депчи. Анан бир жолусунда келе албай калышты, кичине билетке жылышыпчы, баягы коронавирус тияктан ПЦР туура эмес чыгып калып кичине. Анан баягы келет деп көп күйарман келип, эмнеге бразилцтер мында ойногон жок деп мага Кайра нааразычылыктар болду, ооба. Биз ошону көргөнү келдик депчи. Анан мына өзүңүздөр көргөндөй, бразилцтер келип, оюнду да кичине өзгөрттү. Эми легионер, баягы легионер да. Ооба, азыр эле алмашуу. Анан биз алмашуу өзүнүн эмеси дегендей ошо. Чоң рахмат, дал ушундай алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп, бизге убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздерге. Эми сиздерге эркин микрофон, Станислав Анатольевич, свободный микрофон. Что пожелаете вообще, какие у вас, может, пожелания есть вообще всем болельщикам, нашим телезрителям или вообще нашей стране? Ну, пожелания какие, что приходите болеть на мини-футбол, вы это здорово делаете. Пожелание еще, что, конечно, чтобы моя работа, допустим, у вас в стране, она продолжилась, есть желание и помочь каким-то образом здесь еще развить этот вид спорта. У вас все для этого есть, нужно только правильно расставить акценты. Поэтому пожелания вот такие, очень приятные ощущения от моего пребывания здесь, потому что прекрасный, я считаю, город хороший, прекрасная погода, очень вкусная у вас кухня, замечательные, очень такие улыбчивые люди, потому что все равно я ехал, там другая страна, все-таки Восток, как говорят, дело тонкое, и были опасения, какое отношение, тем более сейчас в такой непростой ситуации вообще в мире к русским. Здесь никаких проблем в этом нету, поэтому такие очень приятные ощущения от своей работы, то, что здесь получилось. Ну и болельщикам я еще раз говорю, что, пожалуйста, приходите, болейте, вы это здорово делаете, и очень приятно работать и ребятам играть, мне работать в такой обстановке. Спасибо большое. Эми сиз биздин телекөрүүчүлөргө, күйөрмандарга кайрылууңуз, эркин микрофон сизге. Мен биринчиден баардык күйөрмандарга таазим этет элем, рахмат. Хоть кандай айтсам, каршылаш командага күйөрмандык кыласыңар, бизге кыласыңар, бул кылганыңыздар баардык ошо футзалга деп эсептейм. Анткени эл күнгө көбөйүп, күнгө баягы жөн келбестен ар бир клубдун өзүнүн барабан немелерин алып келип, кыйкырып, аябай плакаттар менен келгендер болду. Бул кубанычтамын аябай. Ушинтип бизде дагы футзал өнүгүп атканда мен аябай сыймыктанып атам. Эмне дейт элем, баардык күйөрмандарга ден соолук. Ушинтип келип, кайсы клубка болбосун келип, өзүңөрдүн күйөрманыңыздарды көрсөтүп тургула. Анан биздин Кыргызстанда футзал өнүксүн, өссүн. Биздин улуттук команда курамында ушундай жаштар көп келип, мотивация алып өсүшсүн, өнүксүн дегендей. Анан эмне дейт, баардык биздин Кыргызстаныбызга тынччылык болсун, ошо токчулук болсун дегендей, арзанчылык болсун, эмне дейбиз, ошо уруш талаш жок болсун дегендей кошуналар менен. Анан ошо ийгилик, дайыма эле спорт менен машыгып, спорт менен жүрө берсин. Дайыма биздин атайын ушул Кыргызстандын спорт аренасын көп көрүшсүн дегендей. Ушул жакта көп спортчулардын, көп атактуу спортсмендер келип эме кылышат, өзүнүн мотивациясын берет, кандай кылып машыккан, ошолорду көп көрүшсүн, өсүшсүн деген каалоо тилектерди айтат элем. Анан биздин өзүбүздүн Стилес командасынын кичине белеги бар эле, сиздердин өзүңүздөрдүн музейиңиздер бар деп баягы уктум. Ошого биздин кичинекей болсо да өзүбүздүн. Келиңиз, турбай эле коюңуз, турбай эле коюңуз. Стилекс командасы футболкасы. Бул футболка негизи биздин команданын капитанынын футболкасы да. Мынча жакшы. Ошо. Мына, достор, өзүңүздөр көрүп тургандай, Стилекстин чемпиондук дал ушул футболкасы келип отурат. Сиздерге чоң рахмат, белегиңиздерге чоң рахмат. Дал ушул чемпиондук, мындайча айтканда, жуу менен болсун, алдыда кубокто и суперкубокто ийгилик. Спасибо, что уделили время. Оюнуңуздарга карабай келип бергениңиздерге терең таазим. Алдыда тек гана ийгиликтерди каалайлы. Ал эми биздин дагы убактыбыз соңуна келип жетүүдө. Урматтуу телекөрүүчүлөр, дал ушул бүгүн бизде конокто Стилекс командасынын башкы каармандары болду. Ал эми студияда мен, Жанат Рыскул, болдум. Кийинки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар, спортту сүйүңүздөр, спорт менен машыгыңыздар. Спорт — ден соолуктун булагы.